25 жаштагы мээрим ден соолугуна мүмкүнчүлүк чектелген жарандардын бири. Бирок ал тагдырдын мындай сыноосуна моюн сунбайт. Ар дайым өзүн өнүктүрүү аракетинде болуп, учурда китепкана кызматкери. Эми алдыңкы 5 ай ичинде мээрим компьютерди программалоо боюнча билим алып, IT адиси болуп чыгат. Мен азыр Жергетал айыл өкмөтүнүн китепканачысы болуп иштейм. Иштегениме 2 жыл болуп калды. Буга чейин көп эле иш чараларга катышып, ошо иш жүзүндө аралашкандыктан менде адамдар көп болсо деп дейм да. Себеби кээ бирөө бар үйүнөн чыга албайт, кээ бирөө бар иш кыла албайт, ошонун баары эле бирикип келип биздин мүчөнү түзөт да. Ошон үчүн аларга дагы айтарым, эч качан кемсинбегиле, кемсингенде да болбойт. Ар дайым келечек биздики. Өлкө аймагындагы ден соолугуна мүмкүнчүлүктөрү чектелген жарандарды коомго аралаштыруу, жумушка тартуу максатында Сатыбалды Нааматов атындагы Нарын мамлекеттик университетинин базасында веб иштеп чыгуу кесибин окутуу үчүн курс ачылып, мугалимдер да даяр. Буга чейин жумуш издөөчү катары каттоодо турган ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардан 11 бүгүнкү күндө кабыл алынып, алгачкы сабак IT жаатындагы илимий технологиялык терминдерди тааныштыруу менен башталды. Билим берүү аудиториялык жана аралыктан да окутуу тажрыйбалары менен жүргүзүлүп, онлайн сабактар жүргүзүлөт. Нарын мамлекеттик университети атайын лицензия алды. Ошол веб иштеп чыгуу боюнча курсу менен лицензиясын алышты. Андан тышкары атайын кабинетин даярлашты. Андан тышкары ошол санузелдерин туура келтиришти. Ошол ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелүүлөргө баягы шарт түзүп берип атышат да алар. Ошолорго кирип чыкканы, ошол окуганын менен негизги курс боюнча токтоло кетсем, бул аудиторный саат болот, андан тышкары бул дистанционный окуу болот. 24 күн университетке келип ошо неме алышат, лекцияларды ошол жактан алышат, а андан тышкары өздөрү ошол үйүндө күнү 3 сааттан убакыт бөлүп, бул онлайн режимде аларга бир тапшырмаларды берип, ошол негизде өтөт да. Өлкөнү санариптештирүү маалындагы бул эмгек учурдун талабы дешет жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү. Учурда компьютердик технологиялык байланыш өнүгүп жаткан маалда программалоо адистерине суроо талап күчөөрү бышык. Мындан сырткары ден соолугуна мүмкүнчүлүктөрү чектелген жарандарды иш менен камсыз кылуу үчүн атайын квоталар да бар. Демек каалоосу жана кызыгуусу арткан мындай жаштар тиешелүү тармактарга кайрылышса, иш менен камсыз болуп калары ажеп эмес. Бир нече токтомдор кабыл алынганда ошо ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар боюнча кам көрүү, жеткиликтүүлүк жана эмгекке тартуу боюнча дагы атайын токтом бар. Нарын облусуна бул боюнча 20 орунга квота берилген. Мындайча айтканда баягы 18 жашка чейин жанагындай топторго бөлүнбөйт да, анан 18 жаштан кийин 1-2-3 топко майыптуулугу боюнча бөлүнөт да. Анан 3 топтогу майып адамдар жумуш иштегенге эмгек кодексинин атайын жана статьялары бар, жеңилдетилген сааттар мененчи ошо иштегенге толук укуктар бар. Анан бул боюнча Нарын облусуна 20 квота берилген. 20 квотанын ичинен бүгүнкү күндө 18 ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген жаран ар кандай жумуштарга тартылып иштеп жатышат. Айтмакчы, аталган IT адистигине ээ болуучу жарандарга окуу учурунда мамлекет тарабынан стипендиялар, Германия кызматташтыгы уюму тарабынан жол кире акылары да берилет. Ошол эле учурда окуу жайда да тийиштүү шарттар уюштурулуп, жамаат тарабынан керектүү колдоолор көрсөтүлүп турарын университеттин ректору белгиледи. Нурзада Мукашева, Бахтияр Сарсаров, Нарын шаары.